Дүйнө жүзүндө 10 миңден ашык адистик бар. Ошол Видеороликтер аркылуу калкка так жана жеткиликтүү маалымат берүү, Бишкек шаардык иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгы кыска нуска видеоматериалдарды жасоону колго алууда. Ал үчүн эки кызматкер окуудан өтүп, тартуу, монтаждоону үйрөнүшкөн. Ушу тапта жарандарга социалдык тармактар аркылуу маалымат таратууда алган билимин колдонуп жатышат. Facebook, Instagram'da улам бизди жаңытылып окуп турабыз, калкка кандай туура жеткизиш керек, кандай маалыматтарды бериш керек. Элдер менен дагы тыгыз байланыштабыз. Бизге жазган комментарийге так жана туура пайдалуу жооп бергенге аракет кылабыз. Элдин оюндагы мониторинг кылып турабыз. Кандай учурда биз туура жеткизе алабыз? Кандай маалымат менен туура жеткизе алабыз? Ушул сыяктуу 40 ашык башкармалык, 8 мекеме, эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине карайт. Алардын бардыгынын социалдык тармактарда баракчалары бар. Алар аркылуу аткарылган иштер тууралуу маалымат берип, жаңылыктар менен бөлүшүп турушат. Ошол эле маалда жарандардын кайрылууларына да көңүл бурушат. Анан тышкары биз атайын бир дагы группаларды биз түзүп койгон болчумуз. Мисалы бизде маяптылык боюнча 3 группа бар да. Кайсыбирлерде кандай бир көйгөй мисалы чыгып калса, алар жаза берет да. Мисалы ар бир райондо координаттар бар. Кийин биз барбыз, ошол группада МСК бар. Анан кийин биз ошонун ичинде баарыбыз где-то бир 100-130 эме баарыбыз чогулуп алып, анан кийин көйгөйлөрдүн баарын өзүбүз талкуулайбыз. Мисалы кандай бир суроолорго мисалы мүмкүн биз жетишпей каларбыз. Анан болсо биз аны жазып алабыз, анан кийин жооп беребиз. Ушу тапта соцтүйүндөр жарандарга, керектөөчүлөргө актуалдуу маалыматтарды берүүнүн булагына айланган. Мындан улам бардык мамлекеттик органдар социалдык тармактарда баракча ачып, аны активдүү иштете баштады. Соцтүйүндөр маалымат берүүнүн булагы гана болбостон, жарандардын ой-пикирин угуунун, алар менен өз ара тыгыз иштешүүнүн аянтчасы болушу абзел. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органдарынын социалдык тармактарда өз баракчаларын ачып, коомчулук менен тыгыз байланышта болуу, кабарларды ошол тез ылдам алуу аракети абдан жакшы. Эл суроо берип турса, ошол министрликтин жооптуу кызматкерлери же министр өзү же орун басарлары мындай олуттуу маани берип, ар бир берилген суроого олуттуу жооп болуп турса, анда элде да кызыгуу пайда болмок, жазылуу да көбүрөөк болмок. Санариптик өнүктүрүү министрлиги 2022 жылдын 1-чи кварталын кошкондо өлкөдө интернет колдонуучулардын саны 5 миллион 800 миңден ашык экенин билдирди. Алардын басымдуусу социалдык тармактарга катталган. Мындан улам жарандарга соцтүйүндөр аркылуу так маалыматтарды жеткирүү маанилүү дешет эксперттер. Ушу активдүүлүгүн мен аябай колдоп атам. Бул нерсе деген мурдакындай болбош керек да, азыр деген жаңы эра, жаңы технологиялар чыгып атат. Ошону колдонбосо, пресс-службалар колдонуп, өкмөт колдонбосо болбойт. Бул эң жакын, эң кыска жол да ушу элгечи. Бир 70-80% кишилер ушу Facebook'та же башка жерде отурат. Маалымат зор күчкө ээ заманда так жана туура кабарларды мамлекеттик органдардын берип турушу маанилүү. Анткени ар кандай кызыкчылыкты көздөгөндөр жалган кабарларды таратып, элди дүрбөлөңгө салышы ыктымал. Ошол эле учурда жарандар дагы санарип мейкиндиктеги маалыматтарды иргеп кабыл алууну үйрөнүшү керектигин эксперттер белгилешет. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.